Мамлекеттик авиакомпаниянын Bombardier Dash 8 учагынын алгачкы каттамы Ош эл аралык аэропортуна ийгиликтүү кондо. Аталган учак буга чейин техникалык текшерүү иретинде учса, эми жүргүнчүлөрдү ташуу кызматын аткарууда. Учурда учак күнүнө 3 рейс аткарууда алдыда жүргүнчүлөрдүн санына жараша каттамдардын санын көбөйтүү мерчемделүүдө. Ал эми жыл аягына чейин дагы 2 тик учак сатып алынып, алардын бири октябрь айында келсе, экинчиси ноябрь айында келүүсү күтүлүүдө. В данный момент это Бүгүнкү күндө бул жүргүнчүлөрдүн санына байланыштуу болот. Бирок бүгүн 3 каттам жасайбыз. Мен ойлойм, алдыда дагы күн сайын 3 каттам жасайбыз. Я думаю, как минимум 2-3 раза в день будет летать по данному маршруту. Асман аба жолдорунун учагы жүргүнчүлөрдүн да купулуна толду. Алар учактын ыңгайлуулугуна баа берип, алдыда каттамдардын санын көбөйтүү керек дешет. Жакшы, Кудайга шүгүр, аман эсен учуп келип алып. Эми билет салыштырмалуу арзан 3316. Ошо 1000 сом, 1,5 миң сом арзан. Жакшы. Жакшы, аман эсен учуп келип, Кудайга шүгүр. İçindeki ıngaylılığı, oturmuşları, alacak bulacakları. Oo, ayırmaz çok hem başka samolyotlar da öyle cakşı. Samolyot değil mi cakşı? Normal uçup geldik. Bilet basın gibi, bana balam bilet alıp olmalı. Ingaylılığı kandayken. Ingaylılığı en cakşı. İşleri de cakşı. Dokma. Normal uçup. Asman Airlines мамлекеттик авиакомпаниясынын билеттери боюнча ишкана жетекчилиги түшүндүрмө берип, билеттин наркы сатып алынган орундардын санына жана суроо талапка карата өзгөрүшү мүмкүндүгүн билдирди. Да, ценовая политика авиакомпании Asman Airlines основывается на... Оба, Asman Airlines компаниясында билеттин баалары динамикалык бааларга байланыштуу болот. Канчалык көп орун брондолсо, суроо талаптын өзгөрүшүнө жараша баалардын өзгөрүү ыктымалдыгы ошончолук жогору болот. Соответственно, будет дороже, чем... Белгиле кетсек, Asman Aba жолдор учагы өлкө тарыхында түзүлгөн эң алгачкы мамлекеттик авиакомпания болуп калды. Аталган компания ички каттамдар үчүн дагы 2 жаңы учак алууну көздөдү. Алардын ар бири 80 орунга ылайыкталып, жүргүнчүлөр үчүн бардык шарттар каралган. Бул авиакомпания ачылганда ички каттамдарга билет арзандап, Бишкектен Ошко, Разаковко, Баткенге 3300 сом, ал эми Жалал-Абад, Казарман, Кербенге 3100, Таласка 2100 сомдон баштала турганы айтылган. Толбай Бурканбеков, Мирбек Конобаев, Оштубу.